Бүгінгі концертке қош келіпсіздер. Авалушылар Assalamu алейкум. Бишкектеги Кааба улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов, Коодулдар Тынар Курбаналиев жана Нарынбек Молдобаев Аку, Таку, Наку аталышындагы концертин беришти. Коодулдардын маегин жана күлкү кечесинен репортаж тартуулайбыз. Саламатчылык. Концертиңиздер менен куттуктайбыз. Рахмат. Даярдыктар Кудайга шүгүр эле. Себеби дегенде бул программа менен биз гастроль кылып келдик. Түштүктө кыдырып келдик, көлгө барып келгенбиз, Нарынга барып келгенбиз дегендей. Анан азыркы сезон азыр ушуну менен жыйынтыктап атабыз. Кудай буйрса бүгүн эртең 30-31 Бишкекке коебуз да ушуну менен сезонду жабабыз. Андан кийин кайрадан күздө баштайбыз да. Жакшы. Негизи эле бул концертте сатиралар көп болобу? Буйруса. Көбүнчө кайсыл тематикада болот? Ушул тууралуу айта кетсеңиз. Эми ар кайсы темада. Азыр концертти көрсөңөр болот. Врачтар жөнүндө ойнойбуз. Теге кемпирлер болуп ойнойбуз. Абысындар болуп ойнойбуз. Иши кылса азыр көрсөңөр болот. Ар кандай темада. Анан мурда сиздерге билебиз, бийлик тарабынан бир аз болсо да кысым көрсөтүлчү да. Көбүнчө уруксат берилбей концерт койгону. Азыр абал кандай болуп? Андай учурлар болуп келген, бирок азыр эми андай боло элек. Андай боло элек эмнеге? Себеби биз андай көп сынайт элекпиз, алар чалай тургандай. Эми мындайда баягы острый неме айта элекпиз да. То есть алар чалай турган бирдеме айта элекпиз. Но айтышыбыз мүмкүн. Негизинен ушул сатираларда өлкөдөгү кандай маселелер козголот? Маселелер толтура. Өлкөдө азыр айта турган маселелер толтура. Айтпайм, аны азыр концерт көрсөңөр, анан көрөсүңөр. Бардык тармактардан болот. Барына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. Бүгүн Абдулданын концертине келдик, Кызылкая шаарынын КШсы. Ушул чоң залга келдик, мына жерде 100дөй адам бар эле. Ол 100 адамды эме тоготпой, Абдулда кетип калды. Мына билет, сатылган билеттер мына. Администратору машинасына түшүп алып, мелисаканага чейин бардык. Мен Абдулданы даже тааныбаймын деди мына. 100 билет сатылган экен. 100 адамды кумурскача көрбөй койбой кетишти. Кемпир чалдар мына. Аксакал башмай мына ака, эжелер, жалдам, больницада жаткан больнойлор дагы бүт келип кетишти. Буга чейин Кызылкая шаарында Абдылда Иманкулов 100 кишини тоготпой концерт бербей кетип калды деген видео интернет желесине тарап талкууга алынды эле. Ошол окуя тууралуу Коодулдун өзүнөн жооп алдык. Бул мындай да, өзү биз жанагы расходтон чыга албайбыз деп атпаймынбы? Өткөндө дагы бир немеге айттым, силерге айттым, кимге айттым билбейм. Биз Кызылкаянын элине капа болгонго эч качан акыбыз жок. Бул биринчиден. Экинчиден, ал Кызылкаядагы болгон неме элдин баары эле Кудайга шүгүр жашынакай болуп түшүнүп отуруп эле таркап кетишкен. Бир кемпир, анан бир аксакал калыптыр. Эми аерде мындайда бирөөнүн бир 5-6 миң сом ала турган арендасы, анан бирөөнүн теги багы аппаратурасы, эми биз аларга төлөп коебуз да, ошол бир 5-6 миң сом ала албай калып, анан уюштурган нерсеби деп ойлойм бир 2 ай алдын. Кызылкая деген Кыргызстандагы чоң шаарлардын бири. Кызылкаяга дагы жакын көп айылдар бар.
ал Кызыл Кыянын бардык элинин ою эмес. Экинчиден биздин дагы немени баалаш керек да. Мисал үчүн мен bir kinonun aparat emesmin da tokko sayıp koysa erteden keçke neme oluyor gidey, aylanıyor gidey. Biz 2,5 saat, 2 saat onko çonko düşüp oynuyoruz. Yani her bir nersenin özünün bahsi bulup da öyle. Bizde plan yok. Mınday kılavuz, anday kılavuz, anan mınça tavuz, anan mınça neme kılavuz degen. Bizdeki janagı kartanın 21'inde eyle. Bolup kalat, bolbay kalat. Alemi konsertin mınday janagı tip atmeni bolup kalgan mezgildir. Bular göğüyle bolup gelgen. Bolup atat. Menimçe daha bolu öğret. Көйүнчү аялдардын образын келтире аткарып, күлкү сүйүүчүлөрүнө жаккан Нарынбек Молдобаевди да кепке тарттык. Бүгүнкү концертте дагы ошо суроого жооп болот да. Себеби бир сатира ойнолот. Ошода айтылат мен эмне үчүн көбүнчө аялдардын ролун ойнойм. Эми мага берилген ролдор ошондой болуп калып атат да. Бизде билесиз, жок, мен өзүм тандабайм. Ошо жазылган программада көбүнчө ошо аялдын ролдору болуп калат. Себеби дегенде биздин группада кыздар жоктугуна байланыштуу ошондой болсо керек көбүнчө. Аткарганга киши жок, анан өзүбүз аткарганга туура келет. Мама келип айтам дедимби? Айтпайсың я. Ким отурасың? Аялдардын ролу берилгенде мен көбүнчө ошо баягы элден алып элге берет деп коет го. Медсестранын ролу берилсе, ошо көбүнчө ошо больницаларга барам. Ошону изучать эткенге медсестралар кандай эме кылат, эмне кылат. Мындай ички иштердин ролдору келсе, ошо базарларга ишилип көчөдөн алып, элден алып элге беребиз да. Ийгиликтерди калай өзүнө? Чоң рахмат сиздерге да, ишиңиздерге ийгилик, рахмат. Келген көрүүчүлөрдү бир саамга болсо да күнүмдүк түшүктөн арылтып, жүздөрүнө жылмаюу тартуулаган концерт да соңуна чыкты.